Укук бузууларды алдын алууда ички иштер органдарынын мамлекеттик, жергиликтүү жана башкаруу органдары жана коомчулук менен өз ара кызматташуу деген аталыштагы бул иш чарада министр Мелис Турганбаевдин билдиргендерине караганда Теңиртау маңында 66 коомдук алдын алуу борборлору иш жүргүзүүдө. Алар тарабынан 636 материал каралган. Бирок анын айрым мүчөлөрү мыйзамды жетик түшүнбөгөндүктөн иштин кайтарымы анча эмес. Эми биз аксакалдар сотунда чечим чыгарып кээ жарандарга айыппулду салабыз. Ошол айыппулду айыл өкмөткө беребизби, же болбосо тиги өзүм алып каламбы билбейбиз да, ошол тиги жободо жазылып атыр. Чынында эле 2005 жылдан бери аракеттеги коомдук алдын алуу борборлорун каржылоо маселеси ушул кезге дейин эле чечилбеген. Мунун кесепетинен алардын тутумундагы аялдар, жаштар кеңештеринин жана аксакалдар соттордун материалдык техникалык базалары кыйла эле начар. Андыктан айыл активисттери өз арбайларын өздөрү согууга аргасыз. Ар бир аялдар кеңеши 10 сомдон мүчөлүк акыны ушул статустун негизинде кабыл алдык эле, ошол экен банктан счет ачып, ошол эки счеттун негизинде иштеп атабыз. 2014 жылы иштөөбүзгө түшкөн акча 17200 болгон. Өздөрүнүн оң колдорунан саналышкан коомдук алдын алуу борборлоруна жардамдык колдорун сунушкан ички иштер министрлиги алардын кадыр баркын жана ишмердүүлүгүн көтөрүү максатында бир катар сунуш пикирлер даярдашкан. Жакын арада ал парламенттин кароосуна жөнөтүлмөкчү. Жо пикирлер бар, жанагы жергиликтүү бийликтердин бюджетинен каралган колдоо көргөзгүлө депчи. Анан баргандан кийин дагы азыр дагы мындай окуп туруп дагы өзгөртүүлөр керек болсо дагы киргизгенге аракет кылып беребиз. Андан сырткары биз мындай өзүбүздүн жанагындай сыйлыктарды беребиз, конкурстарды объявить атабыз азыр. Булардын ролун кадимкидей биз аябай көтөргөнгө аракет кылып атабыз бүгүнкү күндө. Бөлөкбай Шеримбеков, Чолпонбек Абасов, Коомдук 1 канал, Нарын шаары.